Келипсиздер. Активдүү катышып бересиздер деген ойдобуз. Форум театр социалдык көйгөйлөрдү чечүү. Ситуацияны ошол жерде токтотуп, өзү Катын ey! Ой, катын! Катын ey! Эй, катын! Үйүң дагы жыйнал элек. Эмне кылган билимди болуп, түштө окуп жатасың, билдик сага дүнүйө. Ичип келдиңби сен? Ооба, ичтим. Мен сени дагы бир маселе. Эй, катын, көчкөндүн канын көрөлү. Кеттик анда. Саламатчылык, кайдан келе жатасыздар? Биз кирип жайгаша берсек. Ии, мейли, жакшы жайгашып алгыла. Жакшы экен. Ошондой го, бул жердин шампанын ачык. Сен ичип чекпей. Саламатсыздарбы, окуучулар! Бүгүн биздин мектепке жаңы окуучу. Башынан кийинип келбейсиңби? Карачы кийимиңди. Биздин окуучуларды карачы. Эй, бала, турчу. Ассалому алейкум. Алейкум. Каяктан келдиң? Тигил айылдан. А, неге жок? Балдарыма тип эле койгончу. Апам арам иштеп атат, атам иштебейт. Эй, анан? Балдарыма тип эле койгончу. Эй, ал жагын билбейм, короче. Жакшы, Мага жок. акча таап кой. Атлет, иштетчи. Сен эмне турасың? Билесиз го, жаш эле туруп ичкенди карап, азыркы жаштар бузулуп кетти. Астагфирулла. Элхан байке, Элхан байке, туруңуз, туруңуз, жардам бергиле, жардам бергиле. Алло, бул тез жардамбы? Мага жардам берип коюңуздар. Бул биздин айылдын баласына окшойт го, кийими да ылайга баткан. Жаш эле болуп ичип алганын кара. Ошентип Элхан больницага, ооруканага түшүп калат. Эй, аябай тентек бала. Эмне десем болот? Кечээ жакында эле үч класстын айнегин сындырып, гүлдөрдүн баардыгын чачып салыптыр. Ал өлүп кетсин. Кечээ келген балдар менен урушуп жүрөт. Тартиби жок, жана формасы дагы жок. Ар кимден сабап, ар ким күнөө уруп, биздин балдарыбыз азыр оор абалда больницада жатат. Биз сизге кошулабыз. Булар келгенден кийин биздин айылда тынчтык жоголду. Булардын үйлөрү күндө ош жаңжал болот. Өзү да. Эй, катын, көрдүңбү? Ушул айылга көчүп эле келебиз, көчүп эле келебиз дейсиң. Мынеке сага пайдасы. Бала. Коляскага отургузуп койдуң, балам. Мен сенден кечирим сурайм. Бул айылга көчүп келерден мурда сенин бир оор сөзүңдү угуп койгонумда гана, балам. Балким, сен бул арабада отурбайт болчусуң, балам. Сен менен тең балдар сыртта топ тээп жүрүшпөйбү? Бул арабада отурган сага такыр жарашпайт, балам. Бул жерден мен сени алып кетип, өзүм багам. Дагы аркадагы окуучулар. Кайдыгерлик дагы бар дейт. Үй жок, үйүндө. Айганыш! Эй, катын! Катын, эй! Эй, катын! Эй, катын! Билим силерге бир нерсе алып келе турган эле. Үй жок болуп, иштеп окуйсуңар жаман, эй. Сен дагы ичип келдиңби? Ооба, ичсем ичпейм. Мен сага бир маселе боюнча сүйлөшөйүн деген болчумун. Айт анда маселеңди, угайлы. Мен тиги айылдан бир үй көрдүм, арзандак экен. Ошол жака барып көрүп келбейлиби? Үй даяр бекен? Ооба. Көчөбүз анда. Апаке, көчпөй эле коеюнчу. Ал жакта менин досторум жок. Алыстан көптөгөн достор табасың, балам. Апаке, бул жакта эле досторум бар. Эй, бала, жапжагың отур, көчөбүз дегенде көчөбүз. Эй, катын, көчкөндүн канын көрөлү. Ошентип ал үй бүлө үйү жок үй бүлө. Ой, Каныш! Эй, катын! Катын, эй! Ата, апа, мени дагы ойлогулачы, мына жака барып. Кантип жашайм менчи, сиңдимчи? Ал жака барып бизди бөлүшсө, кээ бир байлап калат. Келечеги ошо, мисалы үчүн, таза өзүнүн аң сезими менен болот. Ошон үчүн балдарды угуп, балдардын кийинки ал жак Окшойт. Карачы, ойлонолучу, кемпир. Акыйкат, бир айылдан бир айылга көчүү деген балдарга деген кыйын болот го. Эмне дейсиң, үйрөнүп калбадыкпы бул жака? Бирок ал жакта үй арзан болуп жатпайбы бул жердин баасына караганда. Ай, кемпир десе, аялдын акылы аз деген ушул да. Эй, кайдагыны айтпачы, балаң деген таттуу жеринде, жакшынакай жылуу жеринде көнүп калбадыбы? Эмне дейсиң, ушул жерде эле калабыз, сөз бүттү. Саламатчылык. Кайсыл жактан келе жатасыңар? Тигил айылданбы? Тигил айылды жаман. Саламатсыздарбы, кош келипсиз аяка. Жакшы. Ошо бул жердин чаңын арчып, бир аз сен ичпей чекпей жүрсөң, ушул жерден бутка туруп кетебиз. Эй, катын, жабозуңду, мен ичем, ичпейм, аны өзүм билем. Сен менин ишиме кирилишпегин. Кетебиз. Ии, кемпир, туура айтасың. Бир айылга келдик эми, ушуну токтотуп, балдарга өрнөк болоюн. Туура айтасың, кемпир. Кел эми, жаңы үйгө кондук, жакшынакай тиричилик кылалы. Туура айтасың, эми мен ичпей калайын, э, кемпир. Келиңиздер, кошуналар. Жакшы. Бизде стоп бар, келиңиз. Окуучулар, бизге бүгүн жаңы окуучу келди. Мен ишенем, силер акылдуу балдарсыңар, өзүңөр менен кошуп Өтүп келем. Башка айылдан көчүп келген бир окуучубуз бар экен. Бул жерге жаңы келгендиктен айылды билбейт, достору жок. Ошон үчүн мектеп кичинекей мамлекеттен да достошконго көмөктөшкүлө, макулбу? Бул биздин класс, бул жетинчи класстын окуучулары. Сен булар менен жакшылап достошосуң. Карагыла, балдар, бул бизге келип алыптыр, көрдүңөрбү? Мектеп формасы ушундай болуш керек, ак көйнөк кийип келиптир Элхан. Мен ишенем. Сиздер туруп туруңуздар. Кандайсың? Жакшы. Тааныдыңбы? Жок. Менин атым Элада, мунуку Бекболот. Менин атым Элхан. Менен тааныштыңбы? Жок. Жүр, биз сага айылды көрсөтүп келебиз. Бул жакта жаман балдар көп. Биз менен жүр. Чогуу топ менен ойнойбуз. Ойнойбуз. Жүр. Биз аябай жакшы көрүшпөдүңбү? Ооба, жок, жакшыбыз. Менин атым Азатбек. Азатбек, менин атым Элхан. Менин атым Байтур. Байтур, менин атым Элхан. Алда тийишпей. О, биздин айылдын баласы эмес го. Жаш эле бул, ичип алганын кара. Стоп бар экен. О, буга эмне болду? Буга тез жардам керек го, тез жардам. Алло, тез жардам, бизге батыраак келе аласызбы? Кел, кел, алып кел болсо ал. Ала жетпей атат, көтөргүлө. Арадан дагы бир окуучу кол көтөрдү. Балдарыңыз жакшы эле бала, бирок кичине айыл коюпту. Барып көрүшүп келсеңерби? Я айылдын балдары үчүн кечирим сурайм. Эми көнүшпүдүк деген ойдомун. Келиңиз, агай. Келдим, келдим. Отуруңуз, чай ичиңиз. Иштик, иштик, рахмат. Жаңы келген бала сиздин балаңыз окшойт. Ооба. Эй, ал балаңыз аябай тартиби начар бала. Кечээ жакында эле келип, эки үч класстын айнегин сындырып, гүлдөрдүн баардыгын кочокосун чыгарып коюптур. Жада калса, тартиби жок болгондугуна карабастан, балдар менен да урушуп кетиптир. Бул эмне деген кылык? Сиз катуу болгон окшойсуз да, чечип, азыр оор абалда больницада жатат. Негизи бул жакшы бала, жакшы окуйт. Андай жаман деле иштерди кылбайт. Биздин балдарыбыз менен өтө жакшы ойнойсуз го. Антип сүйлөбөңүз сиз. Макул, ал өзү. Айылга көчүп эле келебиз, көчүп эле келебиз дейсиң. Эмнеге сага көчүп келгендин пайдасы? Тим эле мага кыйын. Ай, жубайым, мени кечирип койчу. Кел, мен ушинтип ичип жүргөнүмө кечирим сурайм силерден. Уулум, мени кечире койчу. Кызым, мен силерден чоң кечирим сураймын. Ушул мен ичип чегип жүрбөсөм, жаман адаттарды таштасам, мүмкүн ушул абалга келбестирбиз элек. Эми мен ушул адатымды таштайм. Биз чогуу жаңы жашоо баштайбыз. Баламды, абалымды болсо, башка жактан, башка мамлекеттен болсо да, биз буну сакайтканга аракет кылабыз. Атым балама не болду? Атым балама не болду? Бул Кудайдын көрсөткөн иши. Кудай кааласа, канча акча кетсе да, ушу баламды түзөтөбүз. Коркпой эле кой. Ушу балам оңолот, Кудай кааласа. Ушуларга көчүп эле келебиз, көчүп эле келебиз дейсиң. Эмнеге сага пайдасы? Балаң майып болуп, коляскада отурат. Жашасаң, ушуну көрмөк белең? Баланын кайдыгер карап отургандан көрө дарылатканын ордуна мынчык кыйкырган эмне кылганың бул? Ичермиш билишпе. Кеттим мен, кантип баксаң, ошентип багып ал. Сенин сөзүңө кирген соң бул нерсе болбойт беле, болбойт беле? Мени кечирчи, балам. Мындан ары бул ишти кылбайм, кечирип койчу, балам. Сени дарылатып, Кудай буюрса, бутуңа тургузам. Эми биз баардык форум театрдын катышуучуларын биз коомчулукта болуп жаткан өлкөдө кандай абалда, кандай адамды көрсөк дагы. Бир эле биздин мектепте эмес, бир эле биздин коомдо эмес, ар бириңизде да бар. Мүмкүн, сиздер күндө бул окуучулар бизге тынымсыз келип кетип турат, биздин окуучулар башка жака кетет дегендей. Балким, биздин окуучулар ушундай учурга кабыл аткандыр. Ошон үчүн ушул форум театрды ар бир мектепте сунуштайбыз. Азыр бул жерде 70 мектеп ушул жер менен байланышсаңыздар, булар барып силерге түшүндүрүп, жол көрсөтүп берет. Зор эжеке, урматтуу окуучулар, жалпы Ош шаарындагы мектептен келген сонун көрүнүшкө күбө болуп турабыз, кубанып отурабыз. Өзгөчө окуучулар, таланттуу окуучулар экен мындай. Бир жети сегиз эле мектеп алып кетти да, анан калганы эми алып кетип атат. Ошол сиздер бизге Ош облусу боюнча ментор, ал эми сиздер жогоруда көргөн ошо Кемеңгер тынчтык клубун биз дароо силердин аткарып аткан ролуңарды түзмө түз пробго жөнөтүп атабыз. Форум театр аябай жогорку деңгээлде өттү деп эсептейбиз, анткени окуучулардын жандуу катышуусу, келген коноктордун жандуу катышуусу жана ушул аз болсо да салым кошконубуз, бул келечектеги мыкты инсандарды биз тарбиялап атабыз деп кубанычта болобуз. Андыктан бүгүнкү Ушу жашоодо деле көрүнүп атат да, баардыгы бар. Биз эми ушундай форум театрын уюштургандарга аябай ыраазы болуп отурам.